Анан бул жерде ушул мыйзамды 9% барьер, 9% маалында коомчулук, ушул сырттагы коомчулук, оппозиция дагы ушул 7%ти мындай каалап, ушулардан дагы инициатива чыккан. Мына ушуну коомчулук каалаган үчүн алып чыгып атабыз бул мыйзамды. Бирок мына жерде популист болуп чыгып алып, азыр кыйкырбай, 2017-жылы 9% кабыл алып атканда ушул жерде чыгып 5% деп кыйкырбай белеңер. Азыр эми бул жерге келип алып, популист болуп кыйкырбай. Ошондук үчүн мына бул мыйзамдардын баардыгы, регламент сакталган. Тукумдан мындай жумурткадан кыр издебеш керек бул жерде. Рахмат. Рахмат, жакшы болду, көңүлдү көтөрүп койдуңуз.